Иш чарада квиз, климаттык квиз болгон. Жанара Жаанбаева Кызыл Кыя шаарынын тургуну. Жаш активист учурдагы климаттын өзгөрүшүнө тынчсызданат. Анын айтымында, климаттын өзгөрүшүнүн азыркы учурда адам баласынын кылган иш аракеттеринин таасири чоң. Азыркы учурда биздин климатка таасир эткен нерсе бул күн жаман жылуу болуп кетип атат, кышында десе суук болуп кетип атат. Анан воздух да булганып, биз аракеттенип, мусор чарбаларын, ошолорну экологиялык жакка туура бөлүшүүнү аракеттенебиз. Ошол шаарыбыздын жаштарына көбүнчө маалымат берип, жеткирүүгө аракет кылабыз, анткени азыр көбү түшүнбөйт, экология деген нерсени карап да коюшпайт да. Ошол нерсеге жардам бергенге аракеттебиз. Жанара сыяктуу активист жаштар экологиялык көйгөйлөрдү квиз оюну менен жеткирип беришет. Мындай жол менен жалпы коомчулукка климаттын өзгөрүшүн алып чыгуу натыйжалуу деп эсептешет. Иш чараны «Жашыл климат» долбоору Ноорузга карата өткөрдү. Окутуп эметкенде жаштарга балким кызыктуу болбойт. Аны оюн менен кылып өткөргөндө, ошондо балким кызыктуураак болот. Кызыктуураак болгондо көбүрөөк билип алса болот, башына бир нерсе калат деп, ушундай ой менен ушундай иш чараларды өткөрүп атабыз да. Өздөрүнүн пикирлерин айтышат, анан билбеген нерсесин бизден сурашат. Ошондуктан бияктан көп билим алып кетсин деп, ушундай максат менен кылабыз да. Абанын температурасы жана жаан чачындын жаашы өзгөргөн процесс. Мындан тышкары, климаттын өзгөрүшүнө кургакчылык, суу ташкындары, башкача айтканда, биз бүгүнкү күндө көрүп, билип жаткан баардык экстремалдык жагдайлар кирет. Жаштар ушул көйгөйлөрдү квиз оюнунда көтөрүп чыгышты, анткени ар бир аймакта бул маселелер орчундуу. Биз үчүн өтө чоң мааниге ээ, себеби бизден кийинки муундарга дагы жакшы, мындай климат таза болсо, адамдардын жашоосун узарат деген максатта. Бир ай мурун өзүнчө бир шилтемелер берген болчу. Ошол шилтемелерди биз толтуруп, атайын ушул иш чарага катышабыз деп, өзүбүздүн командабызды топтоп, ошол топ менен азыр келип катышып жатабыз. Биз эко клубдун ыктыярчылар катары катышып атабыз. Андан тышкары, бул иш чара «Жашыл муун» жана «Биом» экологиялык кыймылы менен «Жашыл климат» деген проект боюнча болуп жаткан, атайын жаш муунга, анан жаш балдарга болуп жаткан иш чара. Атайын бул квиз деп коет, англисче айтканда суроо жооп деп коет. Ошол боюнча иш чара болуп жатат. Азыр суроо жоопторго биз жооп берсек, белектерди алабыз. Ар кандай бир, андан тышкары упай, ошол сыяктуу нерселерди алганда, сонун бир кандай атмосфера болот. Жаштар арасындагы климаттын өзгөрүүсүн, экологиялык темаларды камтыган иш чаранын мааниси чоң, анткени климаттын өзгөрүшү адамдардын ден соолугуна таасир этет. Жаштар бул маселеге көңүл буруп, өздөрүнүн чөйрөсүнө жеткирсе дешет уюштуруучулар. Агартуучулар бул демилгени колдошот. Бул экинчи жыл өткөрүп атабыз. Негизи бул долбоор 3 жылдан бери иштеп келет. Буга биздин жаштар абдан кызыгып, аябай активдүү катышышат. Бул декорацияларды дагы булар, студенттер, жаштар өздөрү жасады. Анан бул жерде ошол квизге активдүү катышышат. 60 катышуучу экологиялык көйгөйлөрдү чечүүгө жана алдын алууга өздөрүнүн салымдарын кошушат жана алган билимдерин аймактарында пайдаланышат. Айымкан Исрал кызы, Мирзат Нууманов, Ынтымак, Ош шаары.